Söz Дастан Далбашевке берилет. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Мен маалымат иретинде ошол азыр Акылбек Тогузбаев туура эле сунушту айтты, бирок бир жагы айткан жок да. Социалдык товарларга, социально значимый товарларга ставкаларды түшүрүү боюнча өкмөткө ушундай мүмкүнчүлүктү көрсөтүп жатам. Ал эми депутаттар ошо каршы болсо, мисалы унга, тияка бияка каршы болсоңор, алып салууга мен даже макулмун. Мен тамекиге ылдый акциздик мындай төмөндөтүү көрсөткөн жокмун. Бул жерде только социально значимый товарлар. Именно кризис учурунда бул мүмкүнчүлүктү өкмөткө берели. Калпты айтсам, мына бул жерде өкмөт отурат, ошону айта кетсин. Данияр Эрмекович. Рахмат. Дастан Далбаевич, мен дагы ошол сигаретке, аракка, бөлөк ошол акцизный товарларга налогту жогорулатканга мен эч качан каршы эмесмин. Мен бүгүнкү күнү дагы ошол ар бир акцизный товарга жогорулатып бергенге макулмун. Сиз эми баягы кандай түшүнөсүз, эмне кыласыз? Мен бир компанияны лоббировать этип же бир жерден зарплата алып, предвыборный компанияга акча сурап жүргөн адам эмесмин. Сизге тактан айтып коеюн, баягы бүгүнкү күнү сизди сотко берсем да соттон утуп алам сиздин сүйлөгөнүңүз боюнча. Бирок мен жигиттик кылып сизди сотко да бербейм. Ошо соцсетте сүйлөп атканыңыз. Андан көрө сотко бербейсизби? Мен далилдеп бербеймби сизге? Айкас боюнча мен далилдеп бербейм. Мына сиздин сунуштуңуз бар, кагаз жүзүндө бар, анан кол коюлган бул жерде. Керек болсо математика бар, ошол менен санап бербейлби? Мына министр экономика менен сүйлөштүм, ал дагы айтып атат, мага өтө орчундуу болду. Кабмин дагы ушуну айтып атышат. Урматтуу депутаттар. Сүйлөп атканда сөздү жулуп албаңыз сиз. Ошол айкас боюнча сунуш киргизген. Мен ал боюнча эч качан берген эмесмин дейм. Ал ошол сигареттин 10%-ын гана камтыйт. Ал эч кандай налог түшүрүү эмес бу жерде.